Атама. Ата сөзү кандай күчтүү улугат. Ал жаңырып ар тараптан угулат. Алдан тайып кайрат кетсе боюман, ата десем, күч бергендей туюлат. Ал кубат, күч жүрөт, кетпейт жаныман. Анан кайра улуу сырга кабылам. Аткарбай иш элден кетсем жоголуп, ата деген аскар тоодон табылам. Ата деми жүрөгүмдүн ичинде, асыл бойдо толкуп турган күчүмдө, мээрим төгүп мени карап тургансыйт, мейлиң үйдө, мейли жүрсөм ишимде. Өз нугумдан чыгып ушул жалганда, өзөк сыздап баткан кездең арманга, кайран атам жетпей кетет кеңеши, кайрып уулун кайра жолго салганга. Көктөгү күн, а жердеги тоо болуп, көкүрөктө кыттай уюп ой болуп, жаным менен жүрөт атам жан болуп, жакшылыкты көрсөткөнгө жол болуп.